кыргызстанга кирүүдө пцр тест менен вакцинанын сертификаты талап кылынбайт биринчи майдан тарта кыргызстанга кирүүдө пцр тест талап кылынбайт бул тууралуу өкмөттөн билдирди маалыматка караганда министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары эдил байсалов коронавирустун кыргызстанда жайылышына каршы күрөшүү ыкчам штабынын жыйынын өткөргөн чогулуштун жыйынтыгында саламаттык сактоо министрлигине тийиштүү мамлекеттик органдар менен биргеликте биринчи майдан тарта өлкө аймагына келген кыргызстандыктар менен чет элдик жарандардан пцр тесттин жыйынтыгы менен вакцина алгандыгы тууралуу сертификатты талап кылуу эрежесин жоюу тапшырылды деп айтылат маалыматта мындай эреже кыргызстандын аймагына транспорттун баардык түрү менен киргендер үчүн иштейт мындан тышкары президенттин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнө калкка вакцина алуу боюнча компания жүргүзүү тапшырылды булак спутник кж экинчи май орозо айт майрамы бул күнү айт намазы бишкек шаарындагы эски аянтта окулат бул тууралуу кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы кабарлады намазга чогулуу таңкы алтыдан тарта башталат алгач аалымдар баян айтып азирети муфтий жана башкалар куттуктоо жолдошот саат жети отуз намаз окулат эскерте кетсек 2020 жылы пандемияға байланыштуу айт намаздарды окууга тыюу салынса эки жылы аралықты так сактоо менен мечиттерге жана оқуға уруксат берилген булак марал фм кыргызстандыктар тогуз күн катары менен эс алат Қырғыстандықтар 1 майдан 9 май шымай чейін әс аларын әсіңіздерге салауыз. Мұндай чечемде министрлер кабинеті қабыл алған. Белгілей кетсек, бұл аптанын ішенбесі 30 апрель 4 майдын шымайдың ордына. Иш күн деп жарияланды. Анан кейін берінші майдан тарта, мамлекеттік жана мунспиалдық иш мекеме, кампаниялардың қызматкелері 1 майдан 9 майға чейін есалышат. Бұл күндіргі эмгек күні орозо айт конституция күнү жана жеңиш майрамы туш келет мектептер менен бала бакчаларда онунчу майдан тарта иштей баштайт беш күндүк окуу жумасы менен иштеген билим берүү жайларынын төртүнчү майга пландалган окуусу отузунчу апрелге алтынчы майдыкы он төртүнчү майга жылдырылат бул ишемби күндөргө туура келет булак спутник кж садыр жапаров 28 сегизинчи апрелде түрксойдун башкы катчысы султан раевти кабыл алды бул тууралуу президенттик администрациянын басма сөз кызматынан билдиришти маалыматка ылайык жолугушууда түрк дүйнөсүнүн өлкөлөрүнүн ортосундагы маданий алмашууну тереңдетүү жаатында кыргызстан менен түрксойдун кызматташуусу тууралуу маселелер талкууланды мамлекет башчысы султан раевти түрксой түрк маданиятынын эл аралык уюмунун башкы катчысы болуп дайындалышы менен куттуктады садыр жапаров султан раев түрксойго мүчө мамлекеттердин ортосундагы достук жана маданий байланыштарды өнүктүрүүгө жана чыңдоого чоң салым кошот деген ишенимин билдирди өз кезегинде түрксойдун башкы катчысы султан раев аны мындай жогорку кызматка дайындоо учурундагы колдоо үчүн ыраазычылык билдирди жолугушууда ошондой эле кыргыз республикасынын туркия республикасынын бурса шаарында өтүүчү 4 дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышуусуна даярдык көрүү анын ичинде кыргыз элинин руханий жана маданий баалуулуктарын жайылтуу маселелери талкууланды ошондой эле мамлекет башчысы кыргызстан кезектеги 5 дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрүүгө даяр экенин белгиледи биринчи жолу кыргыз республикасынын өкүлү ә, бул уюмдун башкы катчысы болуп жатканы бизди абдан кубандырат андан тышкары күзүндө кыргызстандын өкүлү түрк мамлекеттер уюмунун башкы катчысы болот кудай буюрса быйыл бизге ге ошондуктан келерки жылдар кыргызстан үчүн түрк дүйнөсүндө абдан маанилүү мезгил болот эсептеймин сиздин бай тажрыйбаңызды эске алып биз сизди түрксой түрксойго мүчө кылып жана маданий кызматташтыктарды байланыштарды өнүктүрүүгө жаңыдан чоң мындай чыңдоо чыңдоого мамиле кылып ушу чоң салымдарды кошот деп ишенебиз мен өз тарабымдан кыргызстан түрксого өзгөчө маани берерине анын түрк элдеринин ортосундагы бир туугандыкты жана достукту бекемдөөгө маданий гуманитардык байланыштарды өнүктүрүүгө кошкон салымын жоғары баалай тұрғандығына ишендирип кетким келет Ең башкы милдетибиз жалпы түрк элин маданият аркылуу бириктирүүгө ошондой эле түрк маданиятын түрк цивилизациясын жалпы адамзаттық цивилизациянын бір бөлігі қатары таанытууга ошонун ичинде кыргыз маданиятындагы мен кыргыз маданиятынын өкүлү болгондуктан бул өзгөчө бир жаңы мүмкүнчүлүк ачыып атат түрсойдун платформасын түрсойдун анчасын пайдаланып биз ушу кыргыз маданиятындагы биргеликте ушу алдыга сүрөп чыгалы деп бишкекте он бир жаштагы кыз мектептин ажатканасынан кызды ур токмокко алган бишкекте мектепте он бир жаштагы кыз башка кызды ажатканага киргизип ур токмокко алган бул тууралуу октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады жыйырма сегизинчи апрелде милицияга жабыркаган кыздын энеси арыз жазган окуя жыйырма бешинчи апрелде болгон аталган факт каттоого алынып тергөөгө чейинки текшерүү жүргүзүлүп соттук медициналык экспертиза дайындалган мындан сырткары бишкек шаардык ички иштер башкармалыгында окуянын бардык катышуучуларына түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн алар күбө катары да суракка алынган жаран аялга карата укук бузуулар жөнүндө кодекстин жүз экинчи беренеси ата энелик милдеттерден качуу боюнча протокол түзүлүп үч миң сом айып пул салынган чогулган материалдардын көчүрмөсү октябрь райондук администрациясынын балдар иштери боюнча комиссиясына тиешелүү чараларды көрүү үчүн жөнөтүлгөн буга чейин ушул эле кыз кайың токоюнда башка кызды сабаган видео тараган октябрь райондук ички иштер башкармалыгы биринчи фактыдан кийин окуучу алты айга профилактикалык каттоого алынганын ошондой эле эки жумага онлайн окууга которулуп үй бүлөсү менен иштөөнүн жеке программасы түзүлгөнүн кошумчалады булак спутник kg таласта айдоочуга кол көтөргөн ички иштер министрлигинин кызматкери иштен алынды жүк ташуучу унаанын айдоочусуна кол көтөргөн жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча мамлекеттик инспекциясынын талас облусу боюнча башкармалыгынын кызматкери ээлеген кызматынан бошотулду бул тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди анын айтымында 26 апрелде соц тармактарга маи кызматкери жүк ташуучу унаанын айдоочусуна кол көтөрүп жаткан видео тараган бул факты боюнча кызматтык иликтөө жүргүзүлгөн кодекстердин жана уставтардын талаптарын одоно бузгандыгы үчүн кыргызстандын ички иштер башкармалыгынын кызматкеринин ишкердик беделине шек келтирген инспектору ээлеген кызматынан бошотулду Қол алдындагыларга көзөмөлдү начар жүргізгендігі үшін талас облысының манас райондық, ички бөлімінің жол қимылының қоупстығын камсыздоо инспекциясының аға инспекторі, милицияның капитанына сөгіш сөгүш алашты булак говорит укм укмк нарында командалық штабтык машыгуу нарын облусунун адбашы районундағы районундагы Чегарат осытында. нарын беремдік 2022 командалық штаптық эки командалык өткөрілді. Бұл өткөрүлдү бул басма сөз қызматы қабарлады. Машығу мамлекеттік Чегараны бұзып өтегі арекет қылған кылган террордук топтор менен күрөшүү механизмдерин иштеп чыгуу максатында уюштурулган катышкандар террордук коркунуч жаралган учурда ыкчам штаб түзүү террордук топторго каршы туруу чараларын тез арада иштеп чыгуу чеберчиликтерин көрсөтүштү аны менен катар жергиликтүү күч түзүмдөрүнүн террордук топтор менен күрөшүүдөгү даярдыктары аларга так ат берүү мүмкүнчүлүктөрү текшерилди булак марал фм бишкек мэриясы тогузунчу майда өлбөс полк жүрүшүн өткөрүүгө камданып жатат бул тууралуу бишкек шаарынын мэри эмилбек абдыкадыров жыйырма сегизинчи апрелде басма сөз жыйынында билдирди ушул тушта жүрүштү өткөрүүгө даярдык көрүлүп жатканын маалымдады өткөн аптада улуттук коопсуздук комитети жарандарды зет белгиси бар аскердик кийимдерди ижарага бербөөгө чакырган шаар тургундарын тогузунчу май экинчи дүйнөлүк согуштагы жеңиш күнүндөгү өлбөс полк жүрүшүнө мындай аскердик кийимдерди кийип чыкпоого үндөгөн ошондой эле улут аралык кастыкты козутууга багытталган аракеттерге мыйзамга ылайык жоопкерчилик каралганы эскерткен ушул күндөрү бишкек шаардык милиция машиналарына зет белгисин чаптап алган айдоочулар аныкталса аларга айып пул салып белгилер сыйрылып жатат тартип коргоо органдары машиналарга рұқсаты жана атайын лицензиясы жок белги чаптап алууга болбой турганын билдирген Зет жана ви украинага басып кирген орусиялык техникаларга тартылган кремльчилик пропагандачылар аларды атайын операциянын символдору деп аташат өлбөс полк акциясын орусияда эки миң он биринчи жылы жарандык активисттер демилге кылып эки миң он экинчи жылдан тартып такай уюштурула баштаган ага бир канча жолу орусиянын президенти владимир путин да катышкан акция кийинчерээк айрым постсоветтик мамлекеттерге да жайылган кыргызстанда бир канча жолу уюштурулуп мамлекет башчылар катышкан учурлар болгон булак азаттык